Бейтапкананын босогосун аттагандан тарта, тигилже бул медициналык кызмат же дары-дармек үчүн акча төлөө кадимки көрүнүш. Кээде бул каражаттын көбү дарыгердин чөнтөгүнө гана кетет. Ага кошумча бейтапканада жок делген толгон токой препараттарды алыш керек. Эми ушул көрүнүштү мыйзамдаштыруу сунушталууда. Аны ишке ашыруунун бирден бир жолу бул көрсөтүлүп жаткан акы төлөнүүчү кызматтардын тизмесин узартып, акысыз медициналык кызмат алгандардын санын азайтуу. Всех объявили льготников. Мамлекетте болгон каражат жарандардын дарылануусуна жетпейт. Мисалы, жеңил инфекциялык оорулар, сасык тумоо, туберкулез, балдардын кызылча илдети сымал ооруларды мамлекет дарылай алат. Бирок онкология, жүрөккө операция же болбосо органдарды алмаштырууга келгенде өлкө бюджетинин чама чаркы чектелүү. Мында арга жоктон бейтаптардын өздөрү төлөөгө туура келет. Анан да дарыгерлердин айлыгы аябай аз болгондуктан кээ бир кызматтары үчүн акча алышат. Демек жарандар ансыз да акча берип жатышат. Бирок ушуну мыйзамдаштырып койсок, финансы жагын тартипке салган система иштей баштайт. Бирок медициналык кызмат көрсөтүүлөрдү акы төлөй турган кылуу керек деген сунуш кызуу талаш тартыш жаратууда. Себеби совет мезгилиндеги бекер медицина деген түшүнүк көпчүлүктүн эсинен кете элек. Ал эми баш мыйзамда жарандар медициналык кызмат алууга укуктуу деп гана жазылган. Ал бекерби же акы төлөнөбү такталган эмес. Учурдагы нормаларга ылайык бейтаптын дарылануусунун бир бөлүгүн мамлекет төлөсө, бир бөлүгүн өзү камсыздайт. Себеби бюджеттен бөлүнгөн акча эч нерсеге жетпейт. Бир адамга бир жылда стационарды каргандай медициналык кызматтарына 2747 сом бөлүнсө, дары-дармегине 155 сом каралган. Бул сумма эч нерсеге жетпери айтпаса да түшүнүктүү. Управление финансами и в этом году. Өлкө бюджетинин 13% медицина тармагына жумшалат. Бул жакшы көрсөткүч, бирок баарына жетпейт. Жарандардын 65% жеңилдетилген медициналык кызмат көрсөтүү негизинде тейленишет. Дал ушул жерге көңүл буруп, бул катмарга чындап жардамга муктаж болгондорду гана калтыруу зарыл. Бул көрсөткүч балким 45%ды түзөт чыгар. Мындай аракетке барбасак, тармак өнүкпөйт. Мисалы, бир топ анализдерди тапшыруу аябай арзан болгондуктан, имаратты кармап турууга кеткен чыгымды да жаппайт. Адистердин айтымында да медицина тармагында сол чөнтөккө түшкөн каражаттардын көрсөткүчү бир топ. Аны мыйзамдаштыруунун негизинде ар бир ооруканада атайын фонд түзсө болот. Ага топтолгон каражаттардын негизинде ак халатчандардын айлыгын көбөйтүп, техника алып, имараттарды жаңыртса болот. Көп өнүккөн өлкөлөр дал ушул тажрыйбанын негизинде иш алып барышат. Не секрет, что сельское население в основном не имеют работы. Айыл жергесиндегилердин көпчүлүгү район борборлорундагы же Бишкекке келип дарыланышат. Бул жака келсе ооруканалар шаарда каттоон жок деген негиз менен албай коюшат. Анан акча өрүп жатып дарыланышат. Бул каражаттар кабыл ала турган врачтын чөнтөгүнө гана кетет. Эми муну жашырбасак да белгилүү. Эгер касса аркылуу акча төлөп дарылана турган болсо, анда оорукана толугу менен жоопкерчиликти өз мойнуна алат. Ошол эле убакта дары-дармектер менен камсыз кылуу жагындагы ооруканаларга өткөрүп берүү керек дешет адистер. Бул биринчиден сапат жагынан кепилдик берип, баасы да төмөн болот. Мисалы, кошуна Өзбекстан деле бейтапканага жатып чыккандан кийин жарандын колуна эсеп дүмүрчөгү берилет экен. Анын негизинде канча акча каяка кеткени айдан ачык белгилүү болот. Акмарал Сабатар, Бакыт Кошалиев, НТС.